Кыш келип калды окшойт, э. Че-то кар жаап, күн суук болуп атат. Мынакей, үйгө да жетип калдык. Чоң рахмат сага. Мен анда кире берейин, э. Жакшы бар. Эме, уже токсон, мен бирдеке айтайын дегем. Сүйлөй бер. Бүгүн кечинде эмне кыласың? Тамак жасайм. Бошобойт экенсиң, э? Ооба. Эртеңчи? Эртең салат жасайм. Бүрсү күнү эмне кыласың? Идиш жууйм. Бүрсү күнү эмне кылган жатасың? Үй жыйнаш керек. Вообще бошобойт экенсиң, э. Бүрсү күнү эмне кыласың ошондо? Отун жарам. Кышка даярданып? Ооба. Дейт. Андан кийинки бүрсү күнү эмне кыласың ошондо? Көмүр келет, түшүрүш керек ошону. Көмүр түшүп, күн суук, жакында бошобойт окшойт, э. 1-2 айдан кийин эмне кыласың могу жазга тарта? Буюрса, жаз келсе, стройка башташ керек, үй салыш керек. Базар жок. Ну вообще 10 жылдан кийин эмне кылган жатасың сен? Буюрса, күйөөгө тийип, баланы бытыратып төрөсөмбү дейм. Базар жок, мощный кыз экенсиң, э сен, э. Мен сага жагамбы? Мага тиесиңби? Аласыңбы? Алам. Тием анда. Тиесиңби? Тием. Анда алам мен, үйгө чалайын анда, э. Чал. Таңкы саат 3:30дарда барып калам деп, э. Алло, мам. Бала качты деп коркутуп элем мен, анан даяк барганда кыз салып койсун иште. Алло, неме, мен түндө ала качтык, үйгө барам, даяр туруңуздар, э. Ооба, элиңиздер. Тарын челеңмен жеткирип барбасам, эсимге диригип мени танбасаң, тагдырыма чоң ыраазы болчумун.